Кечээ күнү Алабука жаңы базар Кирафуна жолунун чапчыма ашуусунда жана Кызыл Бел тилкесинде түшкөн кар көчкүлөрү толугу менен тазаланды. Бул туурасында Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматтарга караганда кечээ түнкү саат 2:00 чамасында Красная Горка Акташ Унаа жолунун аралыгында болжол менен 9000 метр куб кар көчкү түшкөн. Унаа жолу жабылган эмес, жол каттамы бир тараптуу ачык. Жолду тазалоого номер 27 жол төйлөө ишканасынан бир жүктөгүч, 2 грейдер, 2 бульдозер жана 18 кызматкер тартылган. Депутат Сагындык Келдибаев Өзгөндүн куршабына шаар макамын берүүнү сунуштады. Ал мындагы мекеме ишканалардын санап, айыл жаңы статуска татыктуу экендигин айтууда. Эл өкүлү билдиргендей, куршапта 23 000 калк жашайт. Экономикалык жактан алып караганда чоң базары жана 5 өндүрүштүк ишканасы бар. 7 мектеп, 5 балабакча, маданият үйү, 2 китепкана жана стадион сыяктуу мекеме ишканаларды Келдибаев санап өттү. Өкмөт быйыл административдик аймактардын бөлүнүшү боюнча реформа жасай тургандыгын жарыялаган. Эл өкүлдөрү өкмөттүн облустагы өкүлчүлүктөрүн жоюуну, айыл өкмөттөрүн жана райондорду ирилештирүүнү, айрымдар акимчиликтерде дагы таптакыр кереги жоктугун айтып чыккан. Кыргызстандын Улуттук банкы 2019 жылдагы алгачкы интервенциясын жасады. Улуттук банктын расмий сайтында маалымдалгандай, банк валюта базарына 13 миллион доллар сатты. Улуттук банк доллардын курсун кармап туруу үчүн 18 миллион доллар сарптайт. 2018 жылда Улуттук банк улуттук валютанын курсун кармап туруу максатында 10 жолу интервенция жасаган. Бишкектеги Төлөбердиев көчөсүндөгү үйгө жол бундит дарбазадан үйээсин киргизбей койгон. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, окуя бүгүн түнкү саат 12:00 чамасында болгон. Жерине Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары барып, итти кармап, тор менен тосулган аянтка камап беришкен. Португалиялык белгилүү футболчу Криштиану Роналдо Италияда дарыланып жаткан кыргызстандык кызга жолукту. Ал рак менен ооруп жаткан Юнанын абалын сураган. Ювентустун оюнчулары онкологиялык ооруканага барган. Улуттук онкология жана гематология борбордун балдар онкологиясы бөлүмүнүн илимий кызматкери Дамира Байзакова бул туурасында билдирип чыкты. Юна Кыргызстанда болот. Тилекке каршы анын дарттан сөөгү жабыркаган, азыр дарылануунун эң оор этаптары артта калган. Юна химиотерапия пияны Кыргызстанда алып, андан кийин дарылануу үчүн Туринге кеткен болчу. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.